Обучение кандай экен? Жакшы. Көп нерсени үйрөндүңүзбү? Үйрөндүм. Бул биздин окууну башкалар окуп, товарный бизнес кылып кете алабы? Кылып кете алат. Сиз болду, товарный бизнес кыла бересизби? Ооба. Уже сатууларга чыгып калдыңыз а? Сатууларга чыгып баштадым. Окуу маалында эле? Ооба. Биздин курста ушундай экенин билдиңиз беле? Жок, билген эмесмин. Жактыбы сизге? Биринчи окуп, анан кийин деп. Окуу маалында эле Мага сатууга жакты, чыгарып ооба. коет бекенбиз? Ооба. Сиз башкаларга биздин окууну сунуштай аласызбы? Ооба, сунуштай алам. Ийгилик, жакшы иштеңиз а. Кайырлуу. Эми биздин окуучубуз, товарный бизнес боюнча обучение кандай экен? Товарный бизнес боюнча окуучу эң мыкты деңгээлде негизи. Көп нерсени үйрөнө алдыңызбы? Көп нерсени үйрөндүм. Буга чейин негизи билем деп ойлоп жүргөм, көп нерсени билбейт экенмин. Сиздер тараптан жалаң жакшы эмелерди берет экенсиздер, сабактарды. Сиз ушул биздин окууну окуп, башка адамдар товарный бизнес кылып кете алабы? Албетте. Кылып кете алат Албетте, а? кылып Сиз кете алат. уже сатууларга чыктыңызбы? Сатууларга чыктым окуу учурунда эле. Окуу учурунда эле, окуу бүтө элек еще а? Окуу бүткөндө вообще масштабка чыгам Буюрса. деген, буюрса. Команда топтоп атасыз уже а? Буюрса, ооба. Сиз биздин окууну башкаларга сунуштай аласызбы? Албетте, сунуштайм. Окугула, үйрөнгүлө, иштегиле, акча тапкыла. Сизге чоң рахмат, сизге дагы ийгилик, көп сатууларды кылыңыз. Сабактар кандай болуп атат? Сабактар мощный болуп атат. Товарный бизнес баштоо оңой бекен? Сонун, эң оңой сабак. Ар бир адам баштап кете алабы? Биз баштагандан кийин башка адам да баштаса болот да. Адам кылганда адам кылат. Биз кандай үйрөтөт экенбиз сабактарды? Өтө сонун, түшүнүктүү, жөнөкөй тилде үйрөтөт. Аябай жакты. Мен да көп өзүм үчүн көп нерсени алдым өзүмө. Ушул. Башкаларга Адам кылганда сунуштайсызбы? адам да кылат, силерге да сунуштайм. Маймылдарды да үйрөтсөңөр, үйрөнөт азыр. Кылганда биз адамбыз, үйрөнгүлө деп. Нурислам мырза, товар бизнеси кандай экен? Биздин обучение кандай болуп атат жалпы? Сонун, буюрса, дагы үйрөнүп атабыз. Бүгүн дагы сатуу боюнча сабак болду. Бүгүн дагы өзгө керектүү маалыматтарды алдык. Дагы буюрса, жакшы сатууга аракет кылабыз. Товарный бизнес баштоо оңой бекен? Ооба, оңой. Канча сатуу кылдыңыз окуу маалында? 10, азыркы убакка чейин 10 сатуу кылдым. 10 сатуудан ошо болду. Товар бизнесин ар бир адам баштап кете алабы? Ооба, баардык адам баштай алат, кызыгуу болсо, баарын кылса болот. Чоң рахмат сизге. Жакшысызбы? Жакшы, кандайсыз, жакшы. Маанайыңыз жакшыбы? Маанай жакшы. Иштеп атасыз, сатууларды кылып атасыз. Болуп атат сатуулар. Биздин окуу кандай экен? Биз кандай үйрөтөт экенбиз жалпы? Жакшы, сонун үйрөтөт экен. Абат агай, Эржан агайлар аябай жакшы. Ар бир ушакта бизди үйрөтүп атканын баары жакшы үйрөтөт экен. Товарный бизнес баштоо оңой бекен? Оңой, силер да баштасаңыздар болот. Окуу маалында канча сатуу кылдыңыз? Окуу маалында эки сатуу кылдым, азыр үчүнчүсүн отправка кылып атам. Үчүнчүсү отправка э. Бизди башкаларга сунуштайсызбы? Сунуштайм. Ушу Барс академияга келип окуп, сиздер дагы үйрөнүп алыңыздар. Товар бизнесин ар бир адам баштап кете алат э? Баштап кете алат. Чоң рахмат сизге. Бактылек мырза, биз кандай үйрөтөт экенбиз, сабактар кандай? Сабактар мощный болуп атат, сонун үйрөтүп атасыздар. Товар бизнесин баштоо оңой бекен? Конечно, оңой экен. Ар бир адам баштап кете алат э? Баштап кете алат. Бизди башкаларга сунуштайсызбы? Сунуштайбыз, келгиле, окугула. Чоң рахмат.